Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, мекендаштар, мекенчилер, кандайсыздар? Жакшысыздар, иштериңиздер жакшы. Урматтуу кыргыз элим, тилекке каршы өкүнүчтүү окуялар орун алып атат. Эмнеге дей турган болсок, кээ бир адамдар оозуна ал жетпей эле каалаганын калчап, ойуна келген отуп аткан адамдар жок эмес. Эми кыргыздын наркын, үрп-адатын баардыгын жоготолу, кыргыз деген калкты бул эркек менен эркекти ушул кылып аткан мамилеси бул көрүнүктүү эле нерсе деп жүргөн ЛГБТ МПОшниктердин баарын биз түшүнөбүз, билебиз. Бирок ошолорду колдоп жүргөн, ошолордун тарапташ болуп жүргөн дагы адамдар жок эмес. Бирок кээ бир адамдар акынбы же журналистпи же ошондой бир күчтөргө кызмат кылып атканы бул адамды өкүндүрөт. Бир чети мен аябай мындай сүйүнүп атам, ушуларга окшогон бир патриот балдар бар экен депчи. Эмнеге мисалы 2017 жылдан бери ала турган болсом, 2017 жылы Садыр Жапаровду камаган убакытта МПОлор, ЛГБТлар, мисалы мына тегил Болот Назаров дегендер, Болот Темиров дегендер атайын чындыкты чыркыратып айтып чыккан эмес. Же ал убакытта Атамбаев күчтүү иштеп атты эле. Кыргыз элине Атамбаев жакшы бир кызмат кылып атты эле деген ой пикир жаралат да. Эми азыркы убакытта ырларды айтып, мен тентек баламын, мен кара баламын деп моинтип мына Болот Назаров деген чыгып атат. Уялбагандан өзүң уял дейт, ууру күч болсо эсин баса калат деген ушул да. Кылгылыкты кылып коюп, кылжыт менен бууп коюп, кылып аткан ишиңердин баарын көрүп атабыз. Бирок алардын жанагы секс маселеңер, наркотик маселеңер, бирок өзүңөрдүн жумушуңар. Бирок мыйзамда жазылган кодексте эмне кылыш керек, жаран, эмнени кылбаш керек деген чектөөлөр бар да. Каалаган калчай бербейт. Мисалы үстү-үстү жаратуучу Аллах Таала деле айтат: "Ола тақробу зина" дейт. Силер дейт зинага жакындабагыла дейт. Силер дейт ушундай бир ыплас нерсеге жакын болбогула деп Аллах Таала өзүнүн ыйык китебинде, Куран Керимде тыйып атат. Жана силер патриот экенсиңер, силер мыкты экенсиңер. Садыр Жапаров Атамбаевчалык, Бакиевчелик, Акаевчалык, Отунбаевачалык кыргыз элине кыянатчылык кылган күнү болду эле. Жок. Же Атамбаевтай болуп 2015 жылы Дабудов мөңгүсүн 16.000 гектарды кумтөргө өткөрүп берип койду эле. Жок. Жерлерди саттыңар, минттиңер, тигинттиңер деп патриот болуп чыга калыпсыңар. Силер сүйлөгүлөчү, мен силерге мондай эле айтайынчы, сүйлөгүлөчү. Жана Токтакунов деген жүрөт, Балекет деген жүрөт, тигиндей мындай деп. Убакыт келет жооп берет деп. Силерге окшоп биз батыштын саясатын колдогон жокпуз. Силерге окшоп биз уурулардын саясатын колдогон жокпуз. Силерге окшоп биз байлардын акчасын алып алып, азыркы бийликтин башын айлантып, азыркы бийликти жоготоюн деп аткан жокпуз. Биз Кыргызстанды сактап калайлы деп атабыз. Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев бир кылымда биргеле турган, 30 жыл аралыгында биргеле турган кыргыз элине бул бактык, бул шанс. Мен ушундай эле айтам. Силер жанагы акын чалыштар, журналист чалыштар, кыз чүжериңерди кыза турган убакыт келди. Силердин бузуку жана сайттарыңарды, силердин бузуку жана жаман иш кылган, алып барган эмеңердин баардыгын негизи баарыңарга запрет коюп жабыш керек. Силерге мен ошентип эле айтат элем да. Уялбайсыңарбы, айткылачы. Баяда мына аттуу баштуу эле бир аты жөнүн айтып эле коеюн. Саясатчы айтат, эркек менен эркек жатып атканы бул жөнөкөй эле бир көрүнүш, экөө бири-бирин кумарын кандырып атат дейт. Эшексиңерби, малсыңарбы ушунчалык? Кудайдан коркпойсуңарбы? Аллах Таала пайгамбар саны тыйбадыбы? Ойлонбойсуңарбы? Биздин улутубуз, жерибиз, наркыбыз, кадыр баркыбыз кандай акыбалга келип калды? Силерге окшогон батыштын саясатын, Россиянын саясатын, Балекеттин саясатын колдой берип, Кыргызстанга бүлүк салып отуруп, кекиртекке жеттиңер силер чынындачы. Айтпайын десең айттырасыңар да. Болот Назаров, Болот Темиров каякта жүрдүңөр? Али Токтакунов Атамбаевдин убагында каякта жүрдүңөр силер? Эмне үчүн башыңарды катып алдыңар Атамбаевдин убагында? Атамбаевдин 7 жылкы өмүрүн силерге санап берейин. Биринчи эле өмүрү 90 баланы кырып койгон. Мынаки Бакиевке шылтап. Мына ошол убакта каякта жүрдүңөр? 2010 жылы мародерство кылды. Алтындардын баарын урдашты, акчалардын баарын урдашты, баалуу кагыздардын баарын урдап кетти. Анда каякта жүрдүңөр? Эмне үчүн ошол убакта эфир кылып чыккан эмессиңер? Эмне үчүн ошол убакта атайын бир мындай репортаж жасаган эмессиңер? Же ал убакта көзүңөр, мурдуңар баардыгы акчага толуп, же кулпуңардын баарына куюлуп турду эле? Же Садыр Жапаров МПОшниктер жабабыз десе, Садыр Жапаров туура эмес сайттар жабабыз десе, не ошого жанталаш ойлоп атасыңарбы? Чет мамлекеттен акча келбей калат, бизди каржылаган эч ким болбой калат деп
бестен окатыбыз өтпөй калат деп атасыңарбы? Алла Таала берген насип бар, Алла Таала берген рызкы бар. Рызкы мен Алла дейт, рызкы Аллахтан дейт. Пайгамбарыбыз айтат: "Насибука юсубика валау кана тахтал жибал" дейт. Сен насибиң болса рызкын тоон астынан алып жейсиң дейт. Силердин ушундай патриот экениңерди көрүп, аябай суктанып атам чынындачы менчи. Мадумаровдун патриот экенин, Текебаевдин патриот экенин, Атамбаевдин убагында кайка кетип калдыңар? Биринчи эле маселе ушул. Экинчиси, 447 баланы ош окуясын уюштурду дагы, Кадыржан Батыровду чыгарып жиберди дагы, ош окуясын уюштурду мына. Кадыржан Батыров сырттан өлүп келди мисалы. Ошондо каякта жүрдүңөр? 447 баланы мен өлтүрдүмбү? Атамбаевдин убагында болуп атабы? Эмне үчүн ошол залым Атамбаев, кыргыз элине кыянатчылык кылган Атамбаев жооп бербеши керек? Андан кийинки маселе Башкесер Батукаевди чыгарып жиберди. Эмне үчүн ошол убакта жооп берген эмес? 30га жакын ошо жерде мамлекеттик кызматкерлердин баардыгы күнөөлүү. Кече Салянова чыгып айтып атат. Темир Лайфтын эмесине Болот Темировдукуна кылганы бул туура эмес, андай мындай деп. Салянова, сен да таза эмессиң. Сен негизи давно камалышың керек болчу Батукаев чыгарганың үчүн. Башкесер Батукаев канча деген кыргыз элине керектүү инсандарды, кыргызды менмин деген чыгам деген батырлардын баарын башына алган ошол болчу. Силер ошого жардам бергенсиңер. Атамбаевдин убагында менмин деген балдар өлүп кетти эле. Бакиевдин убагында 30га жакын депутаттар, чоң кызмат иштегендердин баарын башына алынып кетти эле. Эмне үчүн ошол убакта репортаж кылган эмессиңер? Азыр Садыр Жапаровдун убагында кайсы бир саясатчынын башы кетти? Кайсы жер эмне болду? Тескерисинче өнүгүп атабыз. Жинге тийбей эле кыргыз эли бир көтөрүлсө, МПОсуда, ЛГБТсуда жанагы репортаж чыгарып аткан журналисттер барыңар кирерге тешик таппай каласыңар. Күйдүрдүңөр, жете турган жерге эмнеге жеткирдиңер да, уже башыбызга жетип калды силердикичи. Ошон үчүн мына ошол убакыттагы чындыкты чыркырап айта албагандайын кысып жүргүлө, түшүндүңөрбү силер? Кыс кыла бир жериңерди. Чындыкты чыркырап айтып, Садыр Жапаров камалып калган 17-жылы. Менин бир тууганым камалган 8,5 жылга. Мына Садыр Жапаровду колдогон колдоочулар камалып калган 8,5 жылга. Алды 11,5 жыл, калганы 8,5 жылдан камалып кеткен 12 бала. Патриот экенсиңер, кыргыз элине күйөт экенсиңер. Анан кийин фейктер, троллдор мындай тигиндей деп жана Болот Назаровду айтып, мен фейк эмесмин. Сага окшоп мен $600 Кыргызстан келечегин сатып койгон жокмун. Наркоман. Тажаттыңар го ушундай. Наша чексеңер да мен күнөөлүүмүн. Садыр Жапаров күнөөлүү, Ташиев күнөөлүү. Кыздарга барсаңар да биз күнөөлүүбүз. Ой, бара бергиле, каалаган калчагыла. Бирок мамлекеттин тынччылыгына эме кылбагылачы, коркунуч жаратпагылачы, мамлекеттин тынччылыгына бир мындай кедерги келтирбегилечи. Силерден суранчы болгону. Кылып бергиле калган өзүңөргө тиешелүү нерсенин баардыгын мыйзам чегинде жасагыла да, жалган маалымат таратып баардыгын эметпей. Кече мына акындардын баардыгы силерди мына эмени Назаровду колдоп чыгып алды эле, акындардын баары өздөрү уялап отуруш керек. Өзү колдоп чыкканына. Ушу шүншүктү эмне үчүн колдоп чыктык? Көрсөм наркоман турбайбы деп. Наша чегип аткандар ачык көрүнүп турат. Экспертизага барганда дагы, наркологияга барганда да экиң ортең наша бар каныңарда деп чыкты. Кыйын экенсиңер, тартып чыкпайсыңар ошол убакта. Мына кече эле болгон, будан 5 жыл мурун болгон тигил эмени эмнеге айтып чыкпайсыңар? Дача окуясын 40 адамды мен кырдымбы? Атамбаев кырган ошону. Азыркы убакта Атамбаевди баатыр көргөзүп отуруп атасыңар интернетте, акчасын баарын семейлерге чачып. Атамбаев бизди $3 миллиард карыз кылган Атамбаев. Калгандары 4,5 миллиард, 5 миллиардга жакын карыз болуп, калганы мынагы 5% карыз кылган ошону. Азыр келген Садыр Жапаров карыз кылган жок. Тескерисинче Садыр Жапаров колунан келишинче иштеп атат. Колуңар тарткыла Садыр Жапаровдон, силерге сыйыңар бар да айтып атам да, барыңаргачы. Биздин аркабызда калдайган калыңер бар. Эл айтып атат, чыгабыз көчөгө. Энесин көргөзөбүз ушулардын баарында. Ошону каалайсыңарбы? Эл айтып атат, мен айткан жокмун, тажатып бүтпөдүңөрбү, тажатып. Күйбөгөн жериңди күйдүрөсүңөр, Садыр Жапаров ушунчалык иштесе да эмне үчүн жакпайт? Мына кече жакында эле болуп өткөн дагы бир нерсенин фактын айтайын силерге. Сооронбай Жээнбековдун убагында маска сатып атты эле, 3 сомдук масканы 23 сомдон. $670 миллион карызга алып туруп, Дүйнөлүк банктан кулкунуна куюп коюшту. Кана? Ошондо видео кылып чыкпайт белеңер, иликтебейт белеңер ошондо ачуу чындыкты.
Туурабы? Ошон үчүн бардыңардан суранам, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, буларга окшогон $600, $1000 ушул биздин келечекти сатып койгон адамдарга алданбаганга барыңар чакырам. Булар биздин келечекти талкылап бүтмөй болду. Кыргыз деген 5000 жылдык тарыхы бар. Кыргыз деген калкты кырмай болушту булар. Мейли менин башымды алып койгула, мени өлтүргүлө, менин тилимди кескиле. Бирок улуттан, нарыктан, салт санадан алыс болгулачы. Алыс болгула силерден суранам. Элиме тил тийгизсеңер, элимдин келечегине балта чапсаңар, биз жөн турбайбыз. Биз силер менен акырына чейин күрөшөбүз. Силерге окшогон коён жүрөк коркоктордун көбүн көргөнбүз. Мен дагы көчөдө жүргөн мындай эле адамдардын бири эмесмин. Так келсе барыңарга айтып коеюн. Менин душмандарым ак көз кара көз бүттүгү мени билет. Бирок Садыр Жапаров бул элдин талабы. Садыр Жапаровду бир учкана эл кетире албайт. Адаханчы же МПО же ЛГБТлар кетире албайт. Садыр Жапаровду калдаган калың эл 6 миллион калк кетирет. Бирок калк эч убакытта Садыр Жапаровдун кетишин каалабайт. Бул калк Садыр Жапаровду каалаган 80% эл. Садыр Жапаровду иштеп атканына ынанып атат. Силерге окшогон бирөө чыгып алып бүгүн тегил УКМКнын жетекчиси Ташиевдер кетсин деп. Сен кимсиң чимкирик? Кетсин дегендей. Ташиев эч жакка кетпейт. Бирөө чыгып алып да теги Улан Ниязбековду кетсин деп. Не МПОлор чыгып алып силер кет десе кете бермек беле. Кыла турган иштер толтура. Силер уялгыла. Кыргыздын кызын жаткырып берип койгон. Көпчүлүгү менен видео сурап атат. Берчи ошо видеону деп. Кыргыздын кызын жаткырып берип койгон. Батыстава кылган чет мамлекеттин адамдарына. Дагы отурасыңар, мына смело отурасыңар, Мен тарттым силерди барып. Ошончолук пасттыкка барып калгансыңар да. Анан кийин бул бийлик болсо белден ылдыйны көрүп калган деп. Сен белден ылдыйны жашаба. Сен кыргыз элине кыянатчылык кылба. Кыргыз деген улутту сен тепселебе. Сага эч ким мышыгыңды пыш дебейт. Ошон үчүн акынсыңбы, көчөдө жүргөн алкашсыңбы, журналистсиңби, ырчысыңбы, чорчусуңбу, же обычный жарансыңбы, акчага сатылбай тынч жүр. Өлүп баратсаң, акча ушунчалык акча керек болуп атса, мээнеттериң менен бар да Россияга бар иште. Мага окшоп Южный Кореяга бар иште. Мына Кыргызстанда белиң менен белиң сынып калганча, белиң ийилип калганча иште. Адал окаттап. Каякта батыштын акчасына мас болуп үмүтпөй. Менмин деген кыргыздын кырандары силерге ачуусу келип атат, жини келип атат. Силер ойлобогула, Камчыбек Ташиев менен Садыр Нуркожоевичтин аркасында эл жок, эл колдобойт деп ойлобогула. Ушунда страшный эл колдойт. Ошо кезде кирерге тешик таппай каласыңар. Силерге эсиңер барда этеңер жыйганга чакырам. Мен силерге бир маалымат айтып коеюн. Жакында бирөө Россияга барат экен. Россияга барып, Россия менен келишим кылып келет экен. Азыр бирок бир саясатчыны, бир кыргыз элине кыянатчылык кылган саясатчыны алып келебиз деп, жазында мына февраль айында, февраль-марттын ортосунда чоң төңкөрүш жасайбыз деп аткан күчтөр бар. Урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар. Атамбаев берип койгон 16.000 гектарды 30 жыл аралыгында 4 президент, баш аягы 5 президент берген кумтөрдү кыргыз элине кайтарган Садыр Жапаровду кетире турган болсоңор, кетире турган болсок, ошого каршы чыга турган болсок, анда бизге шорподой кайнайт. Биринчи. Экинчиси, ошончо жерди берип койгон, кыргыз элине кыянатчылык кылган президенттердин бардыгы кыла албаган, акчага мас болгондордун баарын далилдеп туруп, Садыр Жапаров кумтөрдү Кыргызстанга кайтарып койду. Айлык акылар көбөйүп атат. Жакында эң ылдыйкы процент менен карапайым калкка жакын арада кредит берилет. Ал тарыхта биринчи жолу болду. Ушунча акча берилет, кредит. Андай эч кимде болгон эмес. Силерди 20%, 25%, 30, жада калса 50%ке чейин кредит берген, кредит микрокредит болобу, эмелер болобу, банктар болобу, жана башкалар бар. Бирок
эл үчүн жер үчүн иштеп аткан Садыр Жапаровго убакыт беришибизди баарыңардан суранам. Мен билем, калдаган калың эл Садыр Жапаровго каршы чыккан жок. Бир уч гана ууру, бир уч гана жегич, мурдагы ак урунан жем жеп аткандардын бардыгы коррупциялык иштердин бардыгына бөгөт коюлуп калган адамдардын бардыгы болгон акчасын жумшап, городоктордо жашап, бири-бири менен жолугушуп өткөрүп аткан баарын билем. Бирок урматтуу кыргыз элим, ушундай бир күчтөр бар. Ал күчтөр кимдер? Уурулар. Ал күчтөр жегиштер, кыргыз элине кыянатчылык кылгандар. Ошолор колдорунан келишинче аракет кылып, Садыр Жапаровду кантип түшүрүүнүн аргасын таппай, эми Россияга барып бирөө менен келишип сүйлөшүп келейин деп атат. Так силерге бул маалымат. Саясатчылар Текебаев дагы, Мадумаров дагы, Атамбаев да жана башкасы бардыгы биригип алды. Көшөгөнүн артында. Жакында булардын баары ачыкка чыгат. Ошон үчүн кыргыз элим, бир да саясатчыга, бир да адамга ишенбегенге баарыңар чакырам. Азыркы келген ажоону ар кимибиз колдойлу, кыргыз элим. Менин кызыкчылыгым үчүн эмес, же башка бирөөнүн кызыкчылыгы үчүн эмес, келе турган урпактардын кызыкчылыгы үчүн. Мен Кыргызстанда жашагым келет. Мен Кыргызстанды жакшы көрөм. Чет мамлекетте 10 жыл жүрүп келген адам катары. Кыргызстан үчүн, элим үчүн, жерим үчүн ар бир мекенчил, ар бир мекен деген адам күйүшү керек. Эркек менен эркек жаткандар эч убакытта күйбөйт. Бирөөдү патыстаба кылып камерага тарткандар, алар такыр күйбөйт. Биз күйөбүз, нукура кыргыз күйөт. Эми жанагыл сүйлөп аткан бир журналисттин Темирлаев мисалы, сен нукура кыргызча сүйлөп алчы. Тантырбай. Мен балама окшоп тилиң жаңы чыккан бала да болбой. Кыргызча сүйлөй албайсың. Сен тилин сыйлабаган, дилин сыйлабаган, ал кыргыз эмес. Сүйлөсөң кыргызча. Орусча билбеген уят эмес. Англисче билбеген уят эмес. Башка чет тилди билбеген уят эмес. Өзүңдүн тилиңди билбеген уят. Бирөөдүн куралы болуп, бирөөдөн $150,000, бирөөдөн $200,000, бирөөдөн $10,000, $20,000 чөп аткан баарын билебиз. Силер кайсы жактан каржыланганыңардын баарын билебиз. $600 акын, акмак акын, тентек акын, капкара акын сага айтып коеюн. $600 кыргыз элин саткан сен адам эмессиң. Түшүндүңбү? Троллдор, фейктер деп айтыпсың. Наркоман. Сен элден айланып кет. Мен мына менин укугума, менин атыма шек келтирдиң фейк деп. Чыгып аткан Садыр Жапаровду колдоп чыгып аткан патриот адамдарга сен шек келтирдиң фейк деп. Мен эч убакта фейк эмесмин. Мен жашоодо жашап жүргөн адаммын. Кааласаң шардан да жолугам, кааласаң любой жерден жолукканга менин күчүм да, духум да, кудуретим да жетет. Кыргыз элине кыянатчылык кылган силердин айыңардан Кыргызстан күнүнө чөгүп баратат. Ошон үчүн урматтуу кыргыз элим, ойлоңула, ойгоңула, баарыңар даяр тургула. Булардын ким экенин, кандай экенин биз далилдешибиз керек. Бул бийликти жамандап отуруп, Садыр Жапаровду эптеп булар алып түшүүнүн амалын кылып атат. Мен силерге бир будан кийинки эфирде бир эмени угузам. Бирөө мага жазды, Бекзат кечирип кой сен. Эмнеге десем, сен тууралуу туура эмес маалыматтарды угуп, жалган маалыматтарды угуп ишенип жүрөпмүн дейт. Көрсө булардын ой максатынын бардыгы бийликти алыш керек турбайбы? Эптеп булар бийликти кулатыш керек турбайбы дейт. Мынаки. Ошон үчүн кыргыз элим, ютуберлер баарыбызча батырмак күрөшөлү булар менен. Менин буларга окшоп хакерлерим жок. Булардын видеолору интернетке жүктөлүп атат экен, жүктөлгөндө өчүрүп атат. Мынаки, эбегей сакча каяктан келип атат. Мен уурулар менен күрөшүп отуруп, мен 22 жолу баракча ачтым. 23-чү баракча менен кирип атам мисалы. Мен тилимди эч ким тыя албайт. Мен мыйзамда жазылган укугум бар. Бүгүн Мадумаров айтат, жанагыл интернетте жүргөн адамдардын эмесин чектешибиз керек, тыйышыбыз керек. Адахан Кемсанбаевич, өзүңүз корачка берген фейктериңизди тыйбайсызбы? Оозторунан ак ит кирип, кара ит чыгат. Жада калса кыргыз элибиздин башчысы болгон президентибизди сөгүп атат. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети болгон жетекчиси болгон Ташиевди сөгүп атат.
Силер тыйылгылачы. Силер тыйылгыла. Пиарыңарды токтоткула, чорный пиарыңарды. 4 көчө боюнча жүр, бас, жүр барып келели десем, отурасыз бекенеп коюп. Ошон үчүн кыргыз эл могуларга окшогон шулундарга алданбагылачы. Булар бир аферист болдуго, булар бир ууру болдуго, ошолордун бир адамдар болдуго буларчы. Бизге 4-чү төңкөрүштүн кереги жок. Садыр Жапаров мөөнөтүндө иштейт. Садыр Жапаровдун кыргыз элине кылган кызматынын баарын көрүп билип, кыргыз эли эмки Сазовго дагы Садыр Жапаров шайлайт. Мен ага толук ишенем жана ынанам. Анткени элдин колдоосу, коргоосу бар экенин толук билип турабыз. Жөн эле кара күчкө эле монтип сүйлөп аткан жокмун мен деле. Ошон үчүн кыргыз элин баарыңардан суранам, өтүнөм. Фейктер, боттор, троллдор командалары бар. Ного окшогон репортаждар жасашат. Буларга ишенбегиле. Мен азыр ачыктап айтпай эле коеюн. Ошо бирөө менен бирөөдүн алысыраак тууганчылыгы бар экен. Жана кече бирөөгө акча түшкөн сырттан. Ошол дагы бир саясатчынын чөнтөгүнө акча түштү. Ушул нерсенин баарын улантуу максатында. Бул такталган маалыматтар. Мен силерге мындай кагазга уруп айтып койдум. Аны кийин ачыктап берем. Ошол кыргыз элим, ишиңиздерге ийгилик, көрүшкөнчө. Кыйын экенсиңер, бизде ушундай патриоттор бар экен, ушундай мыктылар бар экен. Аябай мындай кубанып атам. Чындыкты эми көрө калганыңарга кубанып атам. Тетиринче силер сокурсуңар. Тетиринче силердин кулагыңар укпайт, мурдуңар жытпелбейт, оозуңар дам сызбайт, көзүңөр көрбөйт силердики. Колу бутуңар иштебейт, силер шалсыңар. Неге дей турган болсоңор, Садыр Жапаровго чейин адилеттүүлүк келген эмес. Сот жана башка тиги булардын баардыгы азыркы убакытта баардыгы эме боло элек, обновление боло элек. Ошонун баары обновление болгондон кийин анан кийин баардыгы ордуна келет. Биринчи. Экинчиси, ушул убакытка чейин кыргыз эли кыйналып келген, зордолуп келген, тепселенип келген, келтек жеп келген, депорт болуп келген, жана башка чет мамлекеттерде кордолгон. Анын баарын биз билебиз. Ал нерсени убагында жашаганбыз. Бирок силер адилеттүү бийлик, элдин уулу келген кезде каршы чыгып атканыңар өзүңөрдүн жиндилигиңерди көрүп атабыз. Жана да ыры жазып чыгып алыппыр. Андай мындай деп 2 минут агыр. Комментарийлерин окуп көрсөм сөгүп атат. Уурусу күч болсо эсин база калат деген силерсиңер. Кыргыз элине кымынчалык жакшылык кыла алган жоксуңар го. Жакшылык кыла албасаңар да жамандык кылбагылачы, силерден суранчы. Ассаламу алейкум.